Жигиттер 250 000 сомго Ford Focus сатууга келди. Жылы жаңы экен, 2011 экен, чыгарылган жылы 2011, 1.6 объемдо, механика деген, кыргыз учетто, достор. Лобовойлору таза экен, вложениядагылар кузовтарында бар экен. Бамперлерин жасаш керек экен, мына фаралары сынык экен, эми майда чүйдө жасай турган жерлери бар экен, туугандар. Мынакей, мына фарасы сынык экен. Анан келсек, майда чүйдө бампер, капот, анан мына эми гидравликада дагы бар экен, а бир аз каттыраак экен гидравликасы. Электрокөтөргүчтөр иштейт, подогрев сиденья иштейт, печка иштеп атат, достор. Лобовой таза, бүтүн экен, печкаларга чейин иштеп атат. Мультируль дейт, мультируль, кондиционер бар экен. Так, дареги Баткен болот. Ford Focus издегендер болсо, ээсинин номерин экранга коем, байланышыңыздар. Ээси дагы калган жерлер болсо, может, өзүңүздөр толук дагы маалымат аласыздар. 779 менен 75 94 94 номерине байланышыңыздар. Обмен барбы? Жок экен, только наличка дейт.